урматтуу студенттер. Бухгалтердик эсеп-кысап дисциплинасынан лекция бухгалтер кесиби. Лекция төмөндөгү пландан турат. Киришүү, бухгалтердик кесипти сүрөттөө, кесиптин тарыхы, бухгалтердин милдеттери, кесиптик чөйрөнүн артыкчылыктары жана кемчиликтери. Лекциянын негизги максаты жаңы билимиңиздерди жана көндүмдөрдү алдынча өздөштүрө аласыздар. Өзүңүздөрдүн келечектеги кесибиңиздердин маңызын жана социалдык маанисин түшүнө аласыздар. Кесибиңиздерге туруктуу кызыга аласыздар. Кесиптик милдеттерди натыйжалуу аткара аласыздар. Лекциянын аягында күтүлүүчү натыйжалар. Өз алдынча кесип тандоодо, өнүгүүдө билимди жана көндүмдөрдү тандап аласыздар. Бухгалтердик эсеп-кысаптын маанисин, тарыхын, милдеттерин билип аласыздар. Бухгалтердик эсептин негиздерин ишмердүүлүктө колдоно аласыздар. Теориялык билимди жана практикалык көндүмдөрдү калыптандырып аласыздар. Эсеп-кысап адамзат өөрчүп өнүгүшү менен бирге мындан миңдеген жыл мурун пайда болгон. Аны алгачкы кадам тарыхы эбегейсиз таасирин тийгизди. Бухгалтердик кесипти сүрөттөөдө учурда бухгалтердик кесипке талап аябай чоң. Бухгалтерлерге дээрлик бардык ишканалар, мекемелер жана уюмдар муктаж. Бухгалтер ардактуу, сыйлуу кесип, коомдук кадыр-баркка ээ. Бухгалтерлердин негизги герби дагы бар. Герб бухгалтердик кесиптин маңызын чагылдырган схемалык образ. Аны 1944-жылы белгилүү француз окумуштуусу Жан-Батист Дюмаше жараткан. Ошондой эле ошол гербте бухгалтерлардын ураны жазылган. Уранда илим, адал, ниеттүүлүк деген сөздөр дагы чагылдырган. Гербтин ичинде 3 символдон турат. Күн бухгалтердик отчеттуулуктун ачыктыгынын символу. Тараза баланстын символу. Бир нулинин ириси байыркы заманда пайда болгон эсеп-кысап түбөлүктө жашайт деген символ. Бухгалтердик эсеп бирден бир алгачкы басылган китеби болуп, Италиянын көрүнүктүү математиги Лука Пачоли тарабынан жазылган. Кесиптин тарыхын айтып өтсөк, бухгалтер деген сөз немец тилинен пайда болгон. Сөзмө-сөз которгондо китептин ээсин билдирет. Бухгалтер мыйзамга ылайык уюмдун финансылык чарбалык ишин эсепке алуучу адис. Бухгалтердик адистердин биринчи өкүлдөрү байыркы мезгилдерде пайда болгон. Мындан 2000 жыл мурун Индияда айыл чарбасында ар кандай эсепке алууну жүргүзгөн жумушчулар болгон. 14-15 кылымдарда Петр I тарабынан Россияга дагы келинген. Бухгалтер ишинде өтө оор, өтө жоопкерчиликтүү ишти аткарат. Эсепке алуу ишинин негизги максаты бул эсептик жана салыктык эсеп документтер түрүндө кайрылуу отчеттукту жүргүзүү. Бухгалтердин милдеттери баштапкы эсепке алуу үчүн зарыл болгон кабыл алуу, иштеп чыгуу жана каржы жазууларды башкарууга алып барат. Бухгалтер кызматкерлерге акыны эсептейт. Салыктык жана ошондой эле эсептелерди жүргүзөт. Салыктык отчет берүүнү даярдайт. Салыктык төлөмдөрдү азайтууга милдеттүү. Бухгалтер кесибинде карьеранын өсүшү дагы өтө зор маанини берет. Бухгалтер, бөлүмдүн башчысы, башкы бухгалтер, каржы директору боло алат. Бухгалтерлерден да түрлөрү бар. Бухгалтер жекече кызматкер, техник, жөнөкөй адис, экономист, аудитор. Бул кызматтардын бардыгын билген адамдар базар мамилелеринин негиздеринде бухгалтерлик эсеп тутумун жана
салык коммерциялык мыйзамдарды жетекчиликке алып баруу, чакан ишканаларда же компаниянын айрым аймактарында отчетту түзүү. Алар компанияда талдоо, ички аудит, бизнести эсепке алуу менен алектенет. Сиз бухгалтер болом десеңиз, сизге негизги билим дагы керек. Бул математика, бухгалтердик эсеп-кысап, статистика, каржы жана насыя, каржы менеджменти, салык жана салык салуу, каржы чарбалык ишмердүүлүктү талдоо. Кесиптердин көндүмдөрүнө дагы негизги көңүл буруу зарыл. Кесиптик көндүмдөргө төмөнкүлөр жараша өзгөрүшү мүмкүн. Бухгалтер сөзсүз түрүндө өзүнүн жеке билимин өркүндөтүп, бухгалтердик эсепти билүү болуп саналат. Ошондон тышкары дагы башка компьютердин колдонушу дагы зарыл. Бухгалтердик эсеп 1С, Excel, Persim деген программаларды билүүгө зарыл. Кесиптин негизги артыкчылыктары жана кемчиликтери дагы бар. Негизги артыкчылыктарга төмөндөгүлөр кириши мүмкүн. Жумуштун туруктуулугу, айлык акысы жогорулугу, ар дайым жумушта отуруунун кажети жоктугу, заманбап технологияларды колдонуу, курстарды өткөрүү, бухгалтер канчалык деңгээлде алдыңды өзүнө жараша болушу мүмкүн. Кызматкер кошумча билим жана көндүмдөргө ээ болуп, көрсөткүч бир кыйла жогорулашы мүмкүн. Ошондой эле бир эле учурда бир нече ишканалардын иштетиши мүмкүнчүлүккө ээ. Кесиптин кемчиликтери дагы жок эмес. Бул кесиптик жоопкерчиликте жогорку деңгээли, жүктүн бирдей эмес бөлүштүрүшү, отчеттуулуктун эрежелерин бузууда административдик айыпка же кылмышкерлик жоопкерчиликке тартылууга алып барат. Бухгалтер кайда иштей алат? Азыркы заманда бухгалтер финансылык профилдеги кызматкерлер чакан, орто, ири бизнес ишканаларында жогорку кызматтарды ээлешет. Алар банктарда жана инвестициялык фонддордо суроо талапка ээ. Бүгүнкү күндө бухгалтердин кесиптик чеберчилигине ээ болуу үчүн аны бүтүрүүнүн кажети жок. Көбүнчө амбициялуу жана тыккан адамдар адистештирилген курстарда окуп, эч кандай көйгөйсүз каалаган позицияны алышат. Ошондон кийин бул чөйрөдө өзгөрүүлөрдү байкап, көндүмдөрдү өркүндөтүү аракет кылса болот. Кантип мыкты бухгалтер болууга болот деген суроо дагы сиздерде түйүлүшү мүмкүн. Жетекчилик адистер биз көндүмдөрдү чектеринен ар дайым үйрөнүп, кеңейтип турушубуз керек деп ырасташат. Бухгалтер үчүн кесиптик талаптар дагы жок эмес. Буларга негизинен төмөндөгүлөр кирет. Бухгалтердик эсеп жана салык мыйзамдарды жаатында билүү, компьютерди өздөштүрүү, эл аралык компанияларда орточо айлык акысы чоңураак тартипке болот. Бухгалтер кесипке каалаган жеке сапаттарда бар. Туруктуулук, чыдамкайлык, монотондуу жана ушул сыяктуу жумуштарды сапаттуу жүргүзүү. Кыргыз Республикасында 3 апрель күнү бухгалтерлердин күнү эсептелинет, майрамдалат. Бул күнү бухгалтерлерди куттукташат. Лекциянын аягында өздөрүштөрү да суроолорубуз жок эмес. Бул суроолорго төмөндөгү жооп берсеңиздер болот. Эсеп-кысап качан пайда болгон? Бухгалтердик эсептин тарыхы кандай? Бухгалтерлердин гербинде эмнелер чагылдырган? Бухгалтердин ураанында эмне жазылган? Ишкананы башкарууда эсеп-кысап кандай орунду ээлейт? Бухгалтер болуу үчүн кандай илимдер керек? Кесиптин өзгөчөлүктөрү жана кемчиликтери. Кесиптик майрам күнү качан? Ушуну менен биздин лекциябыз аягына чыкты. Көңүл бурганыңыздарга
чоң рахмат. Кош болуңуздар.